7-чи каналдын кабар маалымат программасынын кезектеги чыгарылышы кайрадан эфирде. Аны мен Наргиза Исаева алып барам, арыбаңыздар. Ал эми азыр бүгүнкү чыгарылыштын кыскача мазмуну менен таанышыңыздар. Ош шаарында 1-чи июндан коопсуз шаар долбоору иштей баштайт. Бишкектеги тополоң ИИМдин 20 кызматкери тартиптик жоопкерчиликке тартылды. Кытайдан дөңгөлөктөрдү мыйзамсыз ташуу иши токтотулду. Президент Садыр Жапаров бүгүн 28 майда чек арачыларды Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитетинин чек ара кызматынын түзүлгөндүгүнүн 25 жылдык мааракеси менен куттуктады. Сиздер чек ара кызматы түзүлгөндө бери өлкөбүздүн коопсуздугун камсыз кылып көрсөткөн эрдиңиздер эгемен Кыргызстаныбыздын тарых барактарында таасын жазылып калды. Биз чек ара кызматынын потенциалынын жогорулашы өлкөбүздөгү коопсуздуктун жана туруктуулуктун ачкыч экенин жакшы түшүнөбүз. Учурда мамлекет тарабынан чек ара кызматынын шарттарын жакшыртууга, алардын кесиптик деңгээлин жогорулатууга жана заманбап техникалар менен камсыздоого бардык аракеттер көрүлүүдө. Чек ара инфратүзүмүн модернизациялоо, жаңы технологияларды киргизүү, аскер кызматкерлеринин турмуш шартын социалдык жактан камсыздоону жакшыртуу иштери улантылууда деп аларга бекем ден соолук каалаган. Бишкекте 17-18 майдагы окуялар боюнча Ички иштер министрлигинин 20 кызматкери тартиптик жоопкерчиликке тартылды. Министр Улан Ниязбековдун катышуусунда коллегия өтүп, 13-18 майдагы окуялар каралган. Кызматтык иликтөөнүн жыйынтыгы боюнча корутунду чыгарылып, жалпы 20 кызматкер тартиптик жоопкерчиликке тартылганы маалымдалды. Алсак, Бишкек шаарынын Свердлов райондук ички иштер бөлүмүнүн 10 кызматкери, анын ичинде башкармалыктын башчысы ээлеген кызматтарынан бошотулду. Мындан тышкары Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын жана Свердлов райондук ички иштер башкармалыгынын 10 кызматкери ар кандай тартип жоопкерчилигине тартылды. Торугарт көзөмөл өткөрүү пункту аркылуу Кытайдан жүк ташуучу унаалар үчүн дөңгөлөктөрдү мыйзамсыз ташып кирүү каналына бөгөт коюлду. Бул тууралуу Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитети кабарлайт. Атайын кызмат тарабынан Нарын бажысы менен биргеликте ыкчам иликтөө иш чараларынын жүрүшүндө Чүй облусунун аймагында Кытайдан контрабанда жолу менен алынып келген жүк ташуучу унаа дөңгөлөктөрү сакталып, сатылып жаткан кампа жайлары аныкталды. Тактап айтканда, УКМК кызматкерлери Нарын бажысынын кызматкерлеринин көмөгү менен сотко чейинки өндүрүш материалынын алкагында Кытайдан Торугарт көзөмөл өткөрүү пункту аркылуу ташылып келген товарлардын контрабандасына бөгөт коюуга багытталган бир катар ыкчам издөө иш чараларын жүргүзүшкөн. Анын жыйынтыгында жалпы наркы 3 миллион сомдон ашык жүк ташуучу унаалар үчүн дөңгөлөктөрдү мыйзамсыз ташып кирүү каналы аныкталды. Учурда бул боюнча иштер жүргүзүлүп жатат. Биринчи айым Айгүл Жапарова бүгүн 28 майда балдардын рак оорусуна каршы күрөшүүнүн натыйжалуу стратегиялары мультидисциплинардык мамиле деген темадагы семинарга катышты. Маалым болгондой, 2023 жылы саламаттыкты сактоо министрлигине караштуу эне жана баланы коргоо улуттук борбору фокустук өлкө катары тандалып, балдардын онкологиясы боюнча глобалдык демилге эл аралык программасына кирген. Бул программа Кыргызстанда балдардын рак оорусун аныктоонун жана дарылоонун сапатын жогорулатууга шарт түзөт. Ошондой эле кымбат эмес жана негизги дары-дармектердин жана технологиялардын жеткиликтүүлүгү, онкологиялык ооруга чалдыккан балдардын үй бүлөлөрүнө социалдык колдоо жашырат. Өз сөзүндө биринчи айым бүгүнкү семинар эл аралык кызматташууга умтулганыбыздын гана эмес, балдарыбыздын ден соолугун жакшыртууга болгон умтулуубузду да чагылдыраарын белгиледи. Дарылардын баасын жеткиликтүү кылуу максатында өлкө боюнча эл аман мамлекеттик дарыканалары ачылып жатат. Республика боюнча азыр 80ге жакын эл аман дарыканасы иштеп жатса, үстүбүздөгү жылдын аягына чейин алардын саны 100ге жетет деп пландалууда. Мамлекеттик аптекалардагы дарылар жекеменчик дарыканаларга салыштырмалуу 10-15% арзан. Жаңы ачылганда аларда дарылардын 800 түрү сатылса, азыркы тапта 2500 500ге чейин жетип калды. Кененирээк сөз кабарчыбызда.
Өлкөдө 8 айдын ичинде 83 эляман мамлекеттик дарыканасы ачылды. Алар аз эле убакыттын ичинде элге баттанылып, жарандарды арзан баадагы жана сапаттуу дарылар менен өзүнө тартып жатат. Намного арзан экен бияк. Жакшы. Ошо мындай аптеканы вообще көбөйтүш керек экен. Жакшы. Булиманды аптекасына караганда дилек 30 сомго арзан. Жакшы арзан экен. Жакшы арзан экен аябай. Жакшы. Например, бета-серкти мен 800-900 сомго алсам, бияктан 600 сомго эле алдым. Буга чейин өлкө боюнча жеке менчик дарыканалар гана иштеп, алар дарыларга өздөрү каалагандай баа коюп сатчу. Акыркы 1-1.5 жылдан бери дарылар боюнча баа саясатын жөнгө салууну өз колуна мамлекет алды. Немедленно 1 миллиард сомду бөлүп бергиле. Бир жума убакыт, кийинки 5-чү күнү ушул жерден эгерде мамлекеттик фармация деген кыргыз фармация мамлекеттик ишканасы 1 миллиардды колуна албаса, бардыгыңар арыз жазып келесиңер маган. Эч кандай ортомчу компания болбосун. 100 эсе, 1000 эсе деп дарыларды кымбаттатпагыла, болгону 5% көрсөңөр жетет, и то ошол дагы мамлекеттин пайдасына калат ал. Эляман мамлекеттик дарыканаларында 1,5 000-ден 2,5 000 чейинки дарылардын түрү бар. Алардын жаңы тизмелери уакыт өткөн сайын улам көбөйүп баратат. Өлкө боюнча мамлекеттик дарыканалар оорукана жана бейтапканаларга жакын жайгашкан. Ал эми дары баалары жеке менчиктерге салыштырганда 10-15% арзан. Азыркы учурда уже бүгүнчө элибиз уже билип калды. Биз кай жакта биздин аптекалар жайгашкан болсо, ошол жакта элдер көбүнчөсү ошол мисалы ошол эле больницага кайрылган болсо, поликлиникага кайрылган болсо, көбүнчөсү ошол жакта биздин аптекалар жайгашкан болсо, элдер ошол жака барышат. Эми үчүн дегенде биздин дарылар бир топ эле арзаныраак болот. Анан кийин жана ассортименти башка жеке менчик аптекаларга караганда биздин ассортиментибиз кем эмес, ошол эле башка жактан алчу дарылар бизде бар. Андан тышкары мисалы Кыргызстанда дефицит болуп же жок болуп калган дарыларды алып келгенге азыр аракет кылып атабыз, ошондо аптекаларыбызга коюп атабыз. Эляман мамлекеттик дарыканасы менен жеке менчик дарыканалардагы айрым дары дармектин баасын салыштырып карап көрсөк, Эляман дарыканасында 90-538 сом болсо, Ниман дарыканасында 595 сом, Фармамир дарыканасында 581 сом. Эляман дарыканасында Клавамед 156 сом болсо, Ниман дарыканасында 240 сом, ал эми Фармамир дарыканасында 249 сом. Эляман дарыканасында Сертогамма 550 сом, ал эми Ниман дарыканасында 583 сом, Фармамир дарыканасында 593 сом. Эляман дарыканасында Ферсинол Z 436 сом, Ниман дарыканасында 535 сом, ал эми Фармамир дарыканасында 485 сом. Эляман мамлекеттик дарыканалары жеке менчик дарыканаларга атаандаш боло алды жана жеке менчик аптекалар акыркы мезгилде мамлекеттик дарылардын баасына жакындата баштады, дейт Кыргыз фармация мамлекеттик ишканасынын директорунун орун басары Наргиза Токтосинова. Жакшы бир жетиштикке жеттик деп ойлосок болот. Алдын жеке менчик дарыканалар өздөрү ошо бааларын коюп, өздөрү регуляция кылчу. Азыр биз аларга конкурент болгон себептен акырындык менен бизди да карап, алар ошо баа саясаты жөнгө келип, акырындык менен анализ кылышып, мониторинг кылышып, алар дагы биздикиндей мамлекеттик дарыканалардан да ылдыйраак кылалы деп план коюшуп, бизден да кичине түшүрүшүп, кээ бир препараттардын айырмасын азыраак кылып, ошентип элге эң негизгиси жеткиликтүү баа менен сапаттуу жакшы дары дармек менен камсыздайлы деп биз дагы максатты коюп атабыз. Кыргыз фармация мамлекеттик ишканасы президенттин жарлыгы менен 2023 жылы дарылардын баасын түшүрүү максатында түзүлгөн. Ишкана дарыларды чыгарган чет өлкөдөгү заводтор менен түз кызматташып, Кыргызстанга дары-дармектерди салыштырмалуу арзан баада алып келүүдө. Айчолпон Мукашева, Үсөн Камчыбеков, 7-канал.
Ош шарында тестік режимде тағырағы бір айға. Бірінші юндан тарта қопсыз шар долбору ішке кірет. Атайын аппараттар жол ережесін бұзу фактыларын автоматтық түрді сүрет видеоға тартып алады. Жол ережесі бұзылса, уна иелеріне айыппұл туралы ескертулер беріледі. Долбордың алқағында ош шарындағы 20 кесілішке, 150 камера анын ішінде 5 мобильдік, 11 көчі қалғаны стационардық камералар орнотулады. Аталған долбор 2 этапта ішке ашырылып, 1-ші этаптың алқағында 60, 2-ші этаптың алқағында 90 камераны орноту пландалуды. Кыргызстанда 1-ші июндан тарта учкун басмаканасынан чыгарылган паспорттар беріле баштайт. Бул туралы Жогорку Кеңештен транспорт, коммуникация, архитектура жана курулуш боюнча комитетинин жыйынында санэриптик өнүктүрүү министринин орунбасары Замирбек Кожомуратов билдирди. Анын айтымында 1-ші партиясы басылып чыгып алынды. Министрдин орунбасары паспорттар сапаты жагынан мурдагыга салыштырмалуу жакшыраак экенин белгиледи. Кыргыз гидромет кызматынын билдирүүсүнө ылайык өлкөдө туруксуз абарай күтүлөт. 28 майда күндүн 2-чи жарымында Баткен облусунда тоолу жана тоо этектериндеги райондордо, 29-30 майда Ош, Жалал-Абад жана Баткен облустарынын тоолу жана тоо этектериндеги райондорунда сел жүрүшү мүмкүн. Дарыяларда суунун деңгээли көтөрүлүшү күтүлөт. Көп жылдардан бери каржы маселесинин жетишсиздигинен улам саламаттыкты сактоо уюмдарынын айрым имараттары оңдолбой келген. Акыркы учурда бул иштер мамлекет тарабынан колго алынып, жумуштар жандана баштады. Учурда Жалал-Абад облустук балдар клиникалык ооруканасында оңдоп түзөө иштери жүрүп жатат. 1984 жылы түптөлгөн оорукана буга чейин бир да жолу оңдоодон өткөн эмес. Кененирээк кесиптешим Нуриза Хамыракулова баяндайт. Жылагандан кийин ремонт иштерин баштадык. 1,5 ай болду, 1,5 ай болуп калды. Уже почти бүтүп калдык. 15 күндүн ичинде баардыгын бүтүп калсак деген ойдобуз. Мына бүгүнкү күндө азыр ремонт баары ремонт болуп жүрүп отурат. Ушунчадан бери эми жакшы көркүнө чыга баштады больницабыз. Больницабыз заманбап болуп оңдолуп калды. Бул Элиман деген аптека болот. Дары-дармектер жок дегенде 20%, 30%, 40% арзан болот башка частный аптекаларга караганда. Жалал-Абад облустук балдар клиникалык ооруканасы 40 жылдан бери алгачкы жолу оңдоп түзөөдөн өтүүдө. Мындан сырткары дал ушул оорукананын алдына мына ушундай мамлекеттик аптекада курулуп, алдыңкы күндөрү пайдаланууга берилет. Оорукана 1984 жылы бүткөн. Ошол ойдон турган биринчи шаардык ооруканасы болуп ачылган. Кийин Жалал-Абад облустук балдар ооруканасы болуп 320 койкага көбөйтүлүп ачылган. 20-84 жылдан бери бул больницанын сырты ремонт болуп эч нерсе болгон эмес. Азыр былтыркы жылы кайрадан Жалал-Абад облустук балдар ооруканасы болуп бөлүнгөндөн кийин бир ремонт кылып кичине оңдоо түзөө иштерин жүргүзөлү деп былтыркы күздө сметасын түздүрүп баардыгын бүтүргөнбүз. Быйыл эми жаз келгенден кийин күн жылыгандан кийин ремонт иштерин баштадык. Азыр 1,5 ай болду, 1,5 ай болуп калды. Уже почти бүтүп калдык. 15 күндүн ичинде баардыгын бүтүп калсак деген ойдобуз. Бөлүмдөрдү көбөйтүш керек и биздин койканы көбөйтүш керек. Жок дегенде бир 300 койкалы Жалал-Абад облустук балдар ооруканасы болуш керек да. Эмне дегенде азыр Жалал-Абад облусунча 1,300,000 калып калдыбы. Ошонун ичинен 33% балдар түзөт. Ал деген сөз где-то 480,000 тегерегинде 480,000 балага 160 койка облустук балдар ооруканасы аз деп ойлойм. Эмне дегенде жылдан жылга балдардын саны көбөйүп атат, төрөттүн саны көбөйүп атат, оорулардын түрү көбөйүп атат дегендей
больницаны жок дегенде 300 койкага жеткириш керек. Бул болсо ахвалыбыз кыйын болот. Кайрат Сагындыков, Осо надежный дом. Бул детский больницаны фасадын баштаганыбызга 1.5 ай болду. Благоустройствосу менен азыркы күндө 17-18 бала иштеп атат. Куда каласа бир 15 күндө бүтөбүз. Кайсы жумуштар жүрүп атат негизинен? Азыркы учурда фасад бүттү, азыр мына козероктор курулуп атат, мына крылсолор. Кафелдер, лестницалардын кафелдери басылып жатат. Бүгүн уже брусчатка башталат. Брусчатка менен мына латокторду коюп атабыз. Суу агып кете турган. Байлсан көркү дагы өмүрдөн кеткендей болуп калды. Ошондуктан биздин байлса ремонт жүргөн эмес болчу ошого чейин. 43-85 жылдан бери эсептегенде ушунча жылдан бери больницабыз, корпусубуз ремонт көргөн эмес. Анан бөлүмдөрүбүздө, отделениябызда частичен гана ремонт жүргөн, ал спонсорский жардамдар менен. Ал бирок негизи эмени биздин мүдөөбүздү канааттандырбайт болчу. Мына бүгүнкү күндө азыр ремонт болуп жүрүп отурат. Ушунчадан бери эми жакшы көркүнө чыга баштады больницабыз. Больницабыз заманбап болуп оңдолуп калды. Компьютерлештирилип бөлүмдөрдүн баардыгы. Оорукананын тегерегинде частный аптекалар болгон. Биздин деле больницанын ичинде менчик аптека болгон. Ошону эми азыр политика министр айтып атат, мамлекеттик аптекаларды куруш керек деп. Анан кийин ал частный аптеканы чыгардык. Чыгарып туруп анан кийин демөөрчүлөрдүн эсебинен ушул аптеканы жасаттык. Бул жерде бюджеттин эч нерсе бир тыйын акча кеткен жок. Баардыгы демөөрчүнүн эсебинен 1,200,000 болду ушул турушу. Полу жылытуу системасы, конденсиондор бардык условиясы менен куруп беришти. Бишкектеги Турдакун Усубалиев атындагы аянтта эртең 29 майда Мекен артык өмүрдөн аттуу концерт өтөт. Иш-чара Кара Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгына жана куралдуу күчтөрүнүн күнүнө карата уюштурулууда. Концертке Коргоо министрлигинин солисттери жана оркестри катышып, патриоттук ырларды жана куралдуу күчтөрүнүн салттарын чагылдырган чыгармаларды аткарышат. Бишкектеги иш-чара аяктагандан кийин Коргоо министрлигинин чыгармачыл тобу өлкөнүн түштүгүндө өз чыгармаларын тартуулайт. Шейшемби күнгө алынган маанилүү делген жаңылыктар мына ушулар болду. 7-чи каналдын эң актуалдуу жана кызыктуу материалдарын бардык социалдык барактардан тапсаңыздар болот. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, амандашканча.